Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. İnşallah Menhec-i Salikin kitabına sabaq dolantabыз. Ötkөнкү сабақта намаздын шарттарын окуп өткөнбүз. Эми бул сабақта болсо андан кийинки бөлүм намаздын сыпаттарын эскерген бөлүмдү окуйбуз. Бул алым айтып жатат: бабу сифатис сала. Намаздын сыпаттарын эскерген бөлүм. Бул алым бул бөлүмдө намазды кантип окуу керек? Башынан баштап салам берип бүтүргөнгө чейин намазды кантип окуйсуң, ошонун тартиптери менен сыпаттарын эскерет. Бул бөлүмдө намаздын бул амалдары фарыз, булары сүннөт, булары важип деп эскербейт, өкүмдөрүн эскербейт. Бул бөлүмдө намазды кантип окууну гана тартиби менен үйрөтөт. Андан кийинки бөлүмдөрдө намаздын фарыздарын, важиптерин жана сүннөттөрүн баяндайт. Эми бул алым намаздын сыпаттарын эскерүүдөн мурда намазга баруунун кээ бир адеттерини эскерди. Айтып жатат: Юстахаббу ан я'тия илайха бисакинатин ва вақар. Намазга барганда тынчтануу менен, оор басырыктуулук менен баруу бул сүннөт деди. Тагыраак айтканда, намазга барганда шашпастан, эки жакты карап, алаңдабастан, көздү сактап, адет менен шашпай жай баруу, тынчтануу менен баруу ушул сүннөт. Буга далил Sahih Bukhari Muslim'deki hadiste Abu Hurayra radıyallahu anh rivayet kılat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etti. İzâ semi'tumul iqâmete femşu ila salah fe aleykum bis sakineti vel vakar ve la tusri'u. Egerde iqamаны уккан болсоңор, намазга камат айтып атканын уккан болсоңор, анда силер намазга тынчтануу менен баргыла дейт. Тынчтануу менен, оор басырыктуулук менен баргыла дейт. Силер шашпагыла, намазга ошо каматты угуп аткан болсоңордан шашпагыла деди. Анткени чуркаганда, шашылганда тынчтануу жок болот. Ошон үчүн намазга барганда эң биринчи адептерден көздү сактап, адеп менен шашпай баруу бул сүннөт. Бирок алымдар бир гана абалда шашылып, батыраак басып барса болот деп айтышат. Ал кайсы абал? Эгерде такбиратул ихрамга жетишем деп калса, имамдын Аллаху акбар деп биринчи намазды баштаганда имамдын артынан дароо кошулам деп ошого жетише турган мүмкүнчүлүк болбосо, бир аз шашыла турган болсо, ошондо шашылса болот деп айтышат. Имам Ахмад айтат: "Кана сахабати ясауна ли идраки такбира." Сахабалар дейт, алар ошо такбиратул ихрамга жетишейин деп шашылып барышат эле дейт. Ошого жетишиш үчүн. Жана бул Ибн Умар радыйаллаху анхудан келген ушул эмеге такбиратул ихрамга жетишиш үчүн шашылып баруу. Демек, негизи намазга барганда шашпай, тынчтануу менен барыш керек. Бир гана абалда, эгерде такбиратул ихрамга жетишүү мүмкүнчүлүк болуп атса, бир аз шашылганда, ошондо шашылып батыраак басып барса болот деп айтышат. Андан кийин айтып жатат: "Фа иза дахалал масжида кала бисмилlah ва салату ва саламу аля расулилlah. Аллахумма гфир ли зунуби ва афтах ли абваба рахматик." Мешитке кирерде ушул дуаны айтат дейт. Биринчи бисмилла деп айтат. Андан кийин вассалату вассаламу аля расулилlah деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям салават жана салам айтат. Андан кийин Аллахумма гфир ли зунуби, Аллахым менин күнөөлөрүмдү кечир, вафтах ли абваба рахматик, жана мага райымдуулук эшиктериңди ачкын деп ушул дуаны айтат деди. Ушул сыпатта келген хадис бар. Ушул алым эскерген. Бирок ал хадисти алымдар сахih эмес деп айтат. Бул алым ошол хадистен эле сөзүнү эскерди, хадисте келгендей. Эми башка сахih хадистерде келген сыпаттары башкачараак. Биринчиден, мешитке кирерде ушул 3 сөз айтылат. Туурасы мешитке кирерде 3 сөз айтылат. Биринчиси бисмилла деп айтуу. Буга далил шариаттагы эреже. Биз башка сабактарда да айтып өттүк, шариатта бардык иштерди кылардан мурда бисмилла деп айтуу бул сүннөт. Ошон үчүн биринчи бисмилла деп айтат. Андан кийин вассаламу аля расулилlah. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга тынчтык болсун деп салават айтпай эле салам айтат. Буга далил Кабил Ахбардын табииндин сөзү. Аны Абу Хурайра радыйаллаху анхудагы сахаба тасдыктаган. Ушул дуа сүннөт экендигине. Üçüncü söz Allahümme aftahli ebvaba rahmetik. Ya Allah'ım bana rayımdуулук эшиктериңди ачкын деп дуа кылат.
Буга далил Сахih Муслимде келген хадис Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Иза дахала ахадукум масjid", эгерде силердин бирөөңөр мешитке кирген болсо, "Фальякул Аллахумма фтахли абуаба рахматик", ушул "Аллахумма фтахли абуаба рахматик" деп ушул сөздү айтсын деди. Демек мешитке кирерде ушул 3 сөз айтылат. Биринчиси бисмилла деген сөз, экинчиси ассаламу аля расулилла, пайгамбарыбызга салам айтуу, үчүнчүсү Аллахумма фтахли абуаба рахматик. Ушул 3 сөздү айтуу сүннөт. Андан кийин айтып жатат: "Ва юқаддиму риджлаху al-yumna li-dukhulil masjid". Мешитке кирерде оң бут менен кирүү сүннөт деди. Буга далил Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Айша өзү риwayat кылат: "Кан наби саллаллаху алейхи ва саллям ю'жибуху at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi". Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям оң жак менен баштоону жакшы көрөт эле. Бут кийимини кийгенде, таранганда, тазаланганда жана бардык ишинде оң жак менен баштоону жакшы көрөт эле деди. Жана ошондой эле мечитке киргенде оң бут менен кирүү жөнүндө сахаба Ибн Умар, Абдуллах ибн Умар радhiyallahu anhu да келген. Сахih Бухариде келет бул асар. Андан кийин айтып жатат: "Вал юсра лил хуруж минху". Эми мечиттен чыкканда сол бут менен чыгуусу сүннөт деди. Бул шариатта ушундай жакшы жактарга киргенде макарим деп коет. Макарим сыйлануучу жакшы жерлерге киргенде оң бут менен кирүү. Эми чыкканда болсо сол бут менен чыгуу сүннөт. Ошондой эле дааратканага киргенде, жаман жерлерге киргенде сол бут менен кирип, оң бут менен чыгуу сүннөт. Бул жерде мечиттен чыгууда сол бут менен чыгуу сүннөт. Андан кийин айтып жатат: "Ва якулу хаза зикр илля аннаху якулу вафтах ли абуаба фадлик". Жана чыгарда дагы жанакы эле дуаны айтат деди. Бир гана акыркы сөзү вафтах ли абуаба рахматик деген сөздүн ордуна вафтах ли абуаба фадлик деп, мага фазилет эшиктериңди, артыкчылык эшиктериңди ачкын деп, ушундай деп дуа кылат деди. Биз айтып өттүк, бул хадис сахih эмес деп. Киргенде жанакы 3 сөз эле айтылат. Бисмилла, вассаламу аля расулилла, Аллахумма фтах ли абуаба рахматик деп. Эми турасы дагы чыгууда дагы ошол 3 эле сөз айтылат. Бисмилла деп айтылат, ассаламу аля расулилла дейт экинчи. Үчүнчүсү Аллахумма фтах ли абуаба рахматик дегендин ордуна Аллахумма инни ас'алука мин фадлик деп айтылат. Я Аллахым, мен сенин артыкчылыктарыңан сураймын деп. Ушул 3 сөз мечиттен чыгарда айтылат. Эми бул алым ушу жерге чейин мечитке баруунун, намазга баруунун кээ бир адептерин эскерди. Биринчиси болсо, биринчи адеп мечитке барарда тынчтанып, секин шашпай баруу. Экинчиси мечитке кирерде бисмилла вассаламу аля расулилла, Аллахумма фтах ли абуаба рахматик деп айтуу. Үчүнчүсү мечитке киргенде оң бут менен кирүү. Төртүнчүсү мечиттен чыкканда сол бут менен чыгуу. Бешинчиси болсо мечиттен чыкканда бисмилла вассаламу аля расулилла, Аллахумма инни ас'алука мин фадлик деп айтуу. Ушул 5 адепти эскерди. Эми намазды башынан баштап кантип окулуусун баштайт. Айтып жатат: "Фаида кама иля сала", эгерде намазга турган болсо, демек намазды туруп окуш керек. Айтып жатат, намазга турган болсо, кала Аллаху акбар. Эң биринчи нерсе эмне? Намазга тургандан кийин, кыбланы карап тургандан кийин Аллаху акбар деп айтуу. Ва ярфа ядайхи иля хазва манкабайхи ва иля шахмати узнайхи фи 4 мавади. Аллаху акбар деп такбир кылып айтканда, эки колуну көкүрөгүнүн тушуна чейин, же болбосо кулагынын үстүлөрүнө чейин көтөрөт. Ошол жерге чейин көтөрүү. Колду ушинтип көтөрүү 4 жерде сүннөт деп айтып жатат. Биринчиси ошол такбиратул ихрамда. Аллаху акбар деп айтканда. Эми бул маселелердин далилдерин четинен эскерип өтө турган болсок, биринчи Аллаху акбар деген сөзгө далил Абу Хурайра радhiyallahu anhu риwayat кылган хадисте Сахih Бухари Муслимде келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Иза кумта иля салати фастaqbil qiblata fakabir". Эгерде намазга турган болсоң, кыбланы карап, андан кийин Аллаху акбар деп такбир айт деди. Ал эми колду көтөрүүгө далил Сахih Бухари Муслимде келген хадисте Ибн Умар радhiyallahu anhu риwayat кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям колуну көкүрөгүнө чейин намазда, эгерде Аллаху акбар деп баштаганда, намазды ачканда көтөрөт эле. Жана ошондой эле рукууга барарда көтөрөт эле деди. Жана ошондой эле рукуудан башын көтөргөндө көтөрөт эле деди. Ва кана ла яфалу залика фис суджуд. Аны саждасында ошондой көтөрбөй, саждага барганда кылбайт эле деди. Бул хадис Сахih Бухари Муслимде келген.
Sahih Bukhari Müslim'de uşul 3 yerde keldi. Birincisi takbiratul ihramda Allahu ekber degende koldu kötörүү. Ekinchisi bolsa rukuga bararda Allahu ekber deb rukuga bararda dagы koldu kökөрөчен көтөрүү. Üçüncüsü bolsa rukudan turganda. Жана ошондой эле бул алмайтат. 4-чү жер бул 4 рекеттик намазда 2 рекетте аттахиятка отурат. Ошол аттахияттан турганда дагы Аллаху акбар деп колду көтөрүү бул дагы сүннет деди. Бул жөнүндө хадис келген 4-чү жолу көтөрүү жөнүндө. Бирок ал хадисти кээ бир аалымдар сахих эмес деп айтышат. Анткени сахих Бухари Муслимде келген хадистерде Ибн Умардын хадисинде жана башка Муслимде келген Малик ибн Хуайрис деген сахабанын хадисинде пайгамбарыбыз ушул 3 эле жерде көтөргөн деген келген. Сахих Бухари Муслимде келген хадистер. А башка берке 4-чү жолу көтөргөн деген хадисти аалымдар кээ бир аалымдар аны сахих эмес дейт. Ошон үчүн аны сүннет эмес деп айтышат. Эми бул алым айтты, ошол көтөргөндө көкүрөккө чейин же болбосо кулакка чейин көтөрүү деди. Кулактын тушуна чейин көтөрүү деди. Бул жана окуп өткөн Ибн Умардын хадисинде айтты, Сахих Бухари Муслимде келген хадисте пайгамбарыбыз көкүрөккө чейин көтөргөн деди. Эми Сахих Муслимде келген хадисте Малик ибн Хуайрис деген башка сахаба риваят кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кулагына чейин көтөргөн деди. Ал дагы ошол 3 жерде көтөргөн. Демек, бул алымдар айтышат, экөө тең сүннөт. Кааласаң көкүрөккө чейин көтөрсөң болот колду, кааласаң колдун учтарын ошо кулактын үстүнө чейин, ошонун тушуна чейин көтөрсөң болот. Экөө тең сүннөт деп айтышат. Андан кийин айтып жатат. Кама саххат бидалика al-hadith ан-наби саллаллаху алейхи вассалам. Эми ушул азыр эскерилген бардык нерсеге пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сахих хадистер келген деди. Ал хадистерди эскерип өттүк. Андан кийин айтып жатат. Ва яда ядаhu al-yumna ala al-yusra. Колуну, оң колуну такбир айткандан кийин сол колунун үстүнө коёт деди. Эми колду сол колдун үстүнө коюунун сыпаты биринчиден оң колду сол колдун үстүнө коёт. Жана оң колду ошол сол колдун билегинин үстүнө коёт. Жана ошондой эле билекти мыкчып кармабастан эле жөн эле үстүнө коюлат. Эми буларга далил биринчиси Бухариде келген хадисте Сахл бин Саади деген сахаба риваят кылат. Кунна ну'мару фи ссалати ан нада'a al-yada al-yumna ala rusq al-yusra. Бизде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазда оң колубузду сол билегибиздин үстүнө коюуга буйрук этиле деди. Бул жерде ошол билекке коюуга буйрук жатат. Жана бул хадисте жөн эле коюуну айтып жатат. Мындай мыкчып кармоо жөнүндө айткан жок. Демек үстүнө ошо билектин үстүнө жөн эле коюлат. Аны мыжыкпастан, жумбастан эле. Ошондой эле Бухариде Али радhiyallahu anhu келет, ал намаз окуганда ошол оң колунун алаканын сол колдун билегинин үстүнө коёт эле. Аны мыжыкпастан эле үстүнө коёт эле. Ушул далилдердин негизинде колду коюу, оң кол биринчиден сол колдун үстүнө коюлат, анан оң колдун алаканы сол колдун билегинин үстүнө жумбастан эле коюлат. Жана Муслимде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Сумма вада'a an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra." Бул хадисте пайгамбарыбыздын колуну оң колуну сол колунун үстүнө койду деп жалпы эле айтты. Кайсы жердин койгонун баяндаган жок. Ал эми жанакы башында эскерип өткөн эки хадисте ошол алаканына, оң колдун алаканына сол колдун билектин үстүнө койгон экендигини баяндады. Андан кийин бул алым айтты. Фаука суррати. Колду койгондон кийин кайсы жерге коет? Көкүрөккө, киндикке, киндиктин үстүнө, киндиктин астына дегенде бул алым айтат. Фаука сурратихи ау тахтиха. Киндиктин үстүнө же болбосо киндиктин астына коюлат деди. Демек бул маселе дагы каласа киндиктин үстүнө, каласа киндиктин астына коёт. Мунун далили эмне дегенде алымдар айтышат. Бул жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан жана сахабалардан эч бир сахих хадис келген эмес деп. Колду кайсы жерге коюу жөнүндө. Бул сахих хадис жок экендигини, бул маселеде сахих хадис жок экендигини Ибнул Мунзир деген алым баяндап берген. Ошол себептен пайгамбарыбыздан сахих хадис, сахабалардан сахих асар жок болгондон кийин, андан кийин табииндердин фатваларына өтөбүз. Бул маселеде табииндерден эки табиинден келген. Биринчиси Аби Мижлис деген табиинден ал
колуну киндиктин астына койгон жөнүндө фатва келген. Бул асар Ибн Аби Шайбанын Мусаннафында келген. Жана ошондой эле киндиктин үстүнө коюу жөнүндө Мусаннаф Абдуразакта Саид ибн Жубайр деген табиинде келген. Ал ушул колду киндиктин үстүнө коюу керек экендигине жөнүндө айткан. Эми көкүрөккө коюу жөнүндө хадис келген, колду көкүрөккө коюу жөнүндө. Бирок ал хадисти негизи ал хадис Сахih Муслимде келген. Сахih Муслимде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам оң колуну сол колунун үстүнө койду деп эле келген. А көкүрөккө койду деген кошумчасы жок Сахih Муслимде. Сахih Муслимден башка хадистерде, башка китептерде келген хадисте ошо кошумчасы бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам оң колуну сол колунун үстүнө койду, андан кийин көкүрөгүнө койду деген кошумча Сахih Муслимден башка китептерде келген. Ал эми Сахih Муслимде келген хадисте көкүрөккө койду деген сөзү жок. Ошол себептен алымдар бул бапта, бул маселеде эч бир сахih хадис жок деп айтышат. Эми бул нерсеге сахih хадис, көкүрөккө коюу жөнүндө сахih хадис жок экендигине дагы бир далилдерден илгерки алымдардан эч кимиси 4 мазхабта дагы, андан мурункуларда дагы эч бир алым көкүрөккө коюу сүннөт деп айткан эмес деп айтышат алымдар. Бул көкүрөккө коюу сүннөт экендигини кийин келген эле, кийинки мутаххир деп коет, кийин келген алымдар сүннөт деп жанакы хадистин негизинде айтышкан. Эми жанакы хадис эгерде сахih болгондо, илгерки алымдар имам Ахмад, имам Малик, имам Шафи, имам Абу Ханифа жана ошолордун мурунку алымдардын бирөөсү болсо дагы ошону сүннөт экендигин айтыш керек эле, ошол хадис менен амал кылыш керек эле. Бул нерсе неге далил болот? Ошол хадис, ошол кошумчасы көкүрөгүнө койду деген сөз ал сахih эмес экендигине далил боло турган нерселерден. Анткени эгерде сахih боло турган болсо, анда ошол илгерки алымдардын бирөөсү амал кылып баяндаш керек эле. Ошон үчүн бул маселеде табииндердин фатвасы кааласа киндиктин үстүнө коет, кааласа киндиктин астына коет. Бул жана айтып өткөн эки табиинден келген фатванын негизинде. Бул алым фаука суратиха ва тахтиха ва ала садрихи, колуну киндиктин үстүнө же болбосо киндиктин астына же болбосо көкүрөгүнө коет деп 3 сыпатты айтты. Ушул 3 сыпаттын кайсысын кылса болот деп биз эскерип өттүк. Биринчи, экинчи сыпат бул туура, эми үчүнчүсү жөнүндө далил жок, көкүрөккө коюу жөнүндө туура далил жок деп алымдар айтышат. Андан кийин айтып жатат: "Ва якулу субханака Аллахумма ва бихамдика ва табарак асмука ва та'ала жаддука ва ла иляха гайрук." Ошентип колуну койгондон кийин, кармагандан кийин ушул дуаны айтат. Бул дуа al-istiftah, ачуу, намазды ачуу дуасы деп айтат. Субханака Аллахумма ва бихамдика ва табарак асмука ва та'ала жаддука ва ла иляха гайрук деген ушул дуаны, ушул зикирди окуйт. Буга далил хадисте келген. Бул хадисти Тирмизиде, Абу Давудда келген. Бирок бул хадисти имам Ахмад даиф деп айткан. Ошондой болсо дагы бул зикирди Умар радhiyallahu anhu айтат эле. Демек бул зикирди айтуу сүннөт. Айтып жатат: "Ау гайрихи минал истифтахат ал-варида ани наби саллаллаху алейхи вассалам." Же болбосо ушул Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келген башка истифтах, ачылыш, намазды ачуу башка дуалардын, башка Сахih Бухари Муслимде дагы башка дуалар келген. Мисал үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам намазда ушинтип айтат эле: "Аллахумма ба'ид байни ва байна хатаяя кама ба'адта байнал машриq вал магриб. Аллахумма наққини мин хатаяя кама юнаққа ас-савбу ал-абьяд мин ад-далас. Аллахумма агсилни мин хатаяя бис-сальji вал ма'i вал барад." Бул Сахih Бухари Муслимде келген бул хадис. Эми бул дуаларды, истифтах дуалардын кайсынысын айтса дагы боло берет деп айтышат алымдар. Субханака Аллахумма ва бихамдика дегенде айтса деле болот. Башка дуаларды дагы, ушу истифтах жөнүндө башка келген хадистеги дуаларды дагы башка хадисте келген дуаларды деле айтса боло берет. Андан кийин айтып жатат: "Сумма ятаавваз", андан кийин "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим" деген сөздү айтат деди. Бул алымдар айтышат. "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим" дегендин айтуунун себеби Куран окуу. Ошо истифтахдан кийин Фатиханы окуйт. Ошо Фатиханы окуудан мурда ушуну окуш керек. Демек бул Куран себеби Куран окууга байланыш болгондон кийин аны ар бир рекетте окуш керек. "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим" дегенди ар бир рекетте Фатихадан мурда окулат. Анткени анын себеби Куран окуу болот. Буга далил Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Фа иза қара'тал Кур'ана фаста'iз биллахи минаш шайтанир ражим." Эгерде Куран окуйм десең, анда Аллах Тааладан, шайтандан коргонуу тилегин дейт. "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим" дегендин майсы Аллах Таала менен ошол
лаанатка калган шайтандан коргонуу тилейм деген мааниде. Андан кийин айтып жатат: "Ваюбасмал". Аузу биллахи минеш шайтанир ражим дегенден кийин бисмиллахир рахманир рахим деп айтат. Анткени Фатиханы окуйт. Бисмилланы окуу бул Курандагы ар бир сүрөнү окуудан мурда бисмилланы окуу бул сүннөт. Бисмилланы айтканда ичинде айтылат, тышында айтылбайт. Буга далил Анас радhiyallahu anh риwayat кылат: "Анна Наби саллаллаху алейхи ва Абу Бакр ва Умар кана яфтатихун салат бихамдулиллахи раббил аламин". Пайгамбар саллаллаху алейхи ва жана Абу Бакр, Умар алар намазыны альхамдулиллахи раббил аламин менен баштайт эле дейт. Демек алар аузу биллахи минеш шайтанир ражим бисмилла дегенде ичинен айтышкан. Анас радhiyallahu anh алардын намазын сыпаттап ушундай деп айтып жатат. Бул Сахих Бухари Муслимде келген хадис. Андан кийин айтып жатат: "Ва яқраул фатиха". Эми ошо аузу биллахи минеш шайтанир ражим бисмиллахир рахманир рахим дегенден кийин Фатиха сүрөсүнү окуйт. Фатиха сүрөсү альхамдулиллахи раббил аламин деп башталат. Ошол сүрөнү окуйт деди. Буга далил Сахих Бухари Муслимде келген хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салlam айтат: "Ла салата лиман лам яқра би фатихаtil китаб". Ким Фатиханы окубаса анын намазы намаз эмес деген мааниде айтып жатат. Демек, бисмилланы айткандан кийин Фатиханы окуйт. Андан кийин айтып жатат: "Ва яқра ма'аха фир рак'атайн ал-awwalayn min ar-ruba'iyya wa ath-thulathiyya suratan takunu fil fajr min tawal al-mufassal wa fil maghrib min qisarihi wa fil baqi min awsatihi". Birinchi эки рекетте, 4 рекеттик намаздардын биринчи 2 рекетинде жана ошондой эле 3 рекеттик намаздын биринчи 2 рекетинде Фатихадан кийин сүрө окуйт деди. Фатихадан кийин сүрө окуу керек экендигине далил Абу Катада деген сахаба риwayat кылат: "Кана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям юсалли бина". Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге имам болуп намаз окуйт эле дейт. "Фаяқра фи-з-зухри вал-аср фи-р-рак'атайн ал-awwalayn би-фатихатил китаб ва суратайн". Zuhur менен асырда биринчи 2 рекеттеринде Фатиханы окуйт эле жана 2 сүрө кошуп окуйт эле, башка сүрө кошуп окуйт эле Фатихага деди. Бул ошол биринчи 4 рекеттик намаздардын биринчи 2 рекеттеринде Фатихага сүрө кошуп окуу керек экендигине далил болот. Эми бул алынбайт. Ошол сүрөлөр кайсы нерселерден, кайсы сүрөлөр окуш сүннөт дегенде фажырда тивалил муфассал деп коет, узун болгон бөлүктөрдөн окуш керек деди. Ал эми магрибте болсо кыска болгон бөлүктөрдөн. Ал эми башка намаздарда орто болгон бөлүктөгү сүрөлөрдөн окуу сүннөт деди. Ушул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүннөтү деди. Бул ал эми бул жерде Фатихадан кийинки окулуучу сүрөнү биринчи сүрө окуш керек деди. Бул сүрөнү жана кайсы сүрөлөрдөн болуш керек экендигини баяндады. Алымдар айтышат: Фатихадан кийин негизи кайсы сүрөнү болсо деле окуса ал намаз туура боло берет. Бул алымдардын арасында талашсыз ижма болгон маселе. Бул ижмада Ибн Абдул-Бар деген алым эскерген. Эч бир сүрө чектелбейт. Кайсы сүрөнү окуса деле жарактуу боло берет. Бирок ошол сүрөлөрдүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям окуган бир белгилүү сүрөлөрдү окуса, ошол жакшыраак экендигин баяндап атат. Биринчиси фажырда узун бөлүктөрдөн деди. Алымдар айтышат, узун бөлүктөр Каф сүрөсүнөн башталып, Амма сүрөсү, Наба сүрөсүнө чейин, Амма ятасаалун деп башталган сүрөгө чейин ошол тивал муфассал узун бөлүктөр дейт. Демек фажырда ушул узун бөлүктөрдү, ушул сүрөлөр Кафтан баштап Наба сүрөсүнө чейин ошол аралыктагы сүрөлөрдү окуган бул эң жакшысы. Эми башка сүрөлөрдү деле окуса боло берет, бирок ушул эң жакшысы дейт. Андан кийин айтып атат, магрибте кыска болгон. Эми кыскалары кайсыл дегенде Духа сүрөсүнөн, Вад-духа вал-лейли иза сажа деп башталган сүрөдөн баштап Курандын аягына чейин, Ан-Нас сүрөсүгө чейин ушул кыска сүрөлөр болот. Ал эми ортосу болсо орточо болгон. Башка намазда орточо сүрөлөр окуш керек деди. Ошол орточо сүрөлөр кайсы дегенде ал Наба сүрөсүнөн баштап Духа сүрөсүнө чейин ал орточо сүрөлөр. Ушуларды окуу бул эң жакшысы. Ал эми мындан башка сүрөлөрдү каалаганын окуса, ал жарактуу боло берет. Эми айтып жатат бул алым: "Ваяжхару фил кираати лейлан ва юсирру биха нахаран илля al-jum'ati wal-'idayni wal-kusufi wal-istisqa fa innahu yajharu biha". Ошол окуганда Фатиханы андан кийин кошумча сүрөнү
окуганда кечки намаздарда үнүнү сыртынан чыгарып окуйт деди. Кечки намаздар кайсы? Шам намазы менен куптан намазы жана ага фажр намазы кирет. Фажр негизи таңкы намазы, бирок алымдардын арасында ижма болгон, ал фажрдын фарызы сыртында окулат экендигине алымдар арасында ижма түзүлгөн. Бир гана жумада жана айт, эки айт намазда жана кусуф намазы, кусуф деген бул күн тутулганда же ай тутулганда окулуучу намаз. Же болбосо жамгыр талап кылып окуу, истисқа намазы, алар күндүзү окулат. Күндүзү окулса деле алар сыртында окулат деди. Булардын шам намазды сыртында үнүн чыгарып окуу керек экендигине, фаразы жана куптандын фарызыны үнүн чыгарып окуу керек экендигинде, жана жума, эки айт, кусуф, истисқа булардын баары сыртта үнүн чыгарып окуу керек экендигинде, жана ошондой эле бамдат намазынын фарызынын үнүн чыгарып окуу керек экендигинде алымдардын арасында эч бир талаш жок, ижма түзүлгөн. Ал эми башка күндүзгү намаздарда, зухурда, асырда анда үнүн чыгарбай окуйт деп айтып жатат. Ушул жерге чейин иншалла бүгүнкү сабагыбыз жетиштиктүү. Кийинки сабакта Аллах насип кылса калганын улантабыз. Саллаллаху алейхи ва саллям аля хайр халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.